Чүйдө жер мафиясынын мүчөлөрү майыптарды коркутуп, жерлерди фиктивдүү каттаткан. УКМК билдиргендей, Садовый айылында жер тилкелерин сатуу боюнча коррупциялык схема уюштургандар муктаждардын кезегин жылдырып, жер комиссиясынын отурумдарынын протоколдорун өзгөртүп, тиешелүү адистердин мөөрлөрүн жасалмалашкан. Кылмышка шектелип, Садовый айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы, Миң Булак айылдык кеңешинин төрагасы жана прокуратуранын мурдагы кызматкери кармалып, камакка алынды. Коңшу Казакстанда бет капчан адам өрттөн улам атасын жана үч бир тууганын жоготкон Стас аттуу 16 жаштагы балага үй алып берди. Стастын айтымында, анын көзү жакшы көрбөйт. Бир нече күн мурун анын үйүнөн өрт чыгып, атасы, 18 жаштагы эжеси, 13 жаштагы карындашы, 10 жаштагы иниси жана 7 жаштагы дагы бир карындаш каза болгон. "Эжем менен инимди шаарга окууга алып кетейин дегем. Менде эми андай мүмкүнчүлүк жок. Апам дагы 7 жыл мурда каза болгон. Эми жалгыз калдым", — деген Стас. Бет капчан адам ал жалгыз эмес экенин айтып, көзүн дарылатууга каражат берди. Ошондой эле бет капчан адам Стаска жаңы батирдин ачкычын тапшырган. Газ. Отцу было 40 лет, старшей сестре 18, еще одной сестре было 13, братишке было 10 и сам младший 7. 7 лет назад не стало мамы. У меня проблемы со зрением, минус 4. Была мечта забрать брата и сестер в город учиться. Сейчас нет такой у меня возможности теперь. Сейчас я себя чувствую одиноким, не знаю, что мне дальше делать. Твою боль невозможно представить, через что ты проходишь. Но ты не один, мы можем вместе пройти через это. Тебе больше не придется беспокоиться о затратах на образование. Также ты получишь лечение, также ты стал обладателем квартиры. Можно сказать. Менин МБанк номерим 0551 09 19 92, Клара Ш деп чыгат. Сбербанкым дагы ошондой, Клара Ш деп чыгат. Мен сиздерге кайрылып жатканымдын себеби, ушул 6-7 жылдан бери ушул балам менен алектенип келип атам. Бул баламдын диагнозу гидроцефалия. Турция элине барып, буну операция кылдырышым үчүн 30 000 доллар каражаты керек эле экен. Башка балдарды көрүп, мен дагы ушул балам эшикке чыгып ойносо экен дейм. Кыргыз элим, ушул кайдыгер карабай, ушул балама дагы жардам берип коюшуңуздарды өтүнөм. Ушул балам эл катары басып, жүгүрүп ойноп кетпесе дагы, өз алдынча басып, өз алдынча тамак жеп калса дейм. Бул менен теңдүүлөр быйылкы жылы мектепке барганын көрүп, мен дагы ушул баламды жок дегенде ошолордун арасында ойноп калса экен деп ниет кылам. Кайдыгер карабайсыздар деп үмүт кылам. Мен өзүм ушул баламдын тынчтыгын ойлоп, квартирада турам. Өзүм жалгыз бой энемин, эки уулдун апасымын. Сатарга азыр эч нерсем жок. Өзүм жүгүрүп барып идиш жууп, ара чөрөдө официанткалык кылып иштеп келем. Ушулардын кем көзүн кылам. Ошондуктан сиздерден өтүнүп кетерим, ушул балама кайдыгер карабай, аз да болсо жардамыңыздарды берип, бизди дагы ошо Түркия элине барышыбызга себепчи болуп калышыңыздарды өтүнөм. Канчалаган инсандар жакшы болуп келип атат, ошолордун катарында менин балам дагы жакшы болуп кетсе экен деп ниет кылам. Дубаңыздарды берип, ушул бизге дагы кайдыгер карабай, жардамыңыздарды берип коюшуңуздарды өтүнөм. Улуттук коопсуздук органынын ардагери, запастагы полковник Касымов Кубанычбек Кудайкулович дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу УКМК кабарлады. УКМКнын маалыматына ылайык, Кубанычбек Касымов кечээ, 31-январда жол кырсыгынан каза болгон. Полковник Касымов 1964-жылы 1-январда Баткен облусунун Лейлек районундагу Ак Суу айылында туулган. УКМКда кызматын 1994-жылдын январында баштап, оперативдүү кызматкерден тартып УКМКнын ар кайсы бөлүмдөрүнүн жетекчилигине чейинки жолду басып өткөн. Улуттук коопсуздук органдарында кызмат өтөп жүргөндө кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн коргоодо, улуттук коопсуздукту камсыз кылууга зор салым кошкон. 2024-жылдын 23-декабрында президент тарабынан өлкөгө жана элине сиңирген зор эмгеги үчүн Даңк медалы менен сыйланган. Ошондой эле кызматтык милдеттерин аткарууда көрсөткөн демилгеси жана кесипкөйлүгү үчүн улуттук коопсуздук органдарынын ар кандай ведомстволук сыйлыктары жана мамлекет башчысынын Ардак грамотасы менен сыйланган. Кубанычбек Касымов боорукер жана сезимтал адам, жакшы дос жана ишенимдүү жолдош болгон. Ардагерибиздин жаркын элеси биздин эсибизде түбөлүккө сакталып калат, деп билдиришти УКМКдан. Кыргыз фармациянын жетекчиси эмне үчүн жумуштан кетти? Садыр Нургожоевичтен сураңыздар. Эмнеге? Бул основаниясын айтып койсоңуз болот да. Основаниясын мен айта албайт экенмин. Садыр Нургожоевич өзү мага приказ берди, бир сааттын ичинде уволить этти. Мен бир сааттын ичинде уволить эттим. Менимче, уюштуруу иштерин алып барган эмес, реализация болбоптур. Азыр 600 миллион, өзү 800 миллион бөлдүк беле? Жок, ал жерде баардыгы. Биз адамдардан акча алгандар менен күрөшүп атабыз, бирок малдан акча алгандар менен күрөш эмнегедир жакшы жүргөнүн байкай элекмин. Мен мына кечээ Ош облусунда болуп келдим. Ал жерде бир нече ишкерлер мага кайрылышты. Өзбекстанга жумасына дээрлик бир 15 000, 20 000ге жакын мал экспорт болот. Ошол жерден ар бир малдан ветеринария кызматынын жетекчисине деп акча чогултушат экен. Ар бир малдан 100 сомдон. Элестетиңиз эми, жумасына 15 000 деген мал өтүп атса, ар биринен 100 сомдон ветеринария кызматынын жетекчисине деп акча чогултушат экен. Мен бир ишкер эмес, бир нече ишкерлерден сураштырып, мына ушундай десем, баардыгы тастыктап атышат. Мына ушуну, Алмаз Акунжанович, мен ушул трибунадан Камчыбек Кыдыршаевичке дагы кайрылат элем. Ветеринария кызматынын азыркы жетекчиси жаш жигит дейт, Улукбек, фамилиясын унутуп калдым. Ошол жигитке деп акча чогултабыз дейт баардыгы. «Улукбекке, Улукбекке 100 сомдон» деп ар бир малдан. Мына ушуга олуттуу тез арада чара көрөсүздөр деп ишенем. Ошол жерде ишкерлердин баарынан сурасаңыздар, тастыктап берет. Урматтуу күч блогунун, күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү, мындан бир аз убакыт мурун Кыргызстанда бүтүндөй коомчулукта үрөй учурган бир окуя болду. Бул жанагы Баткенде Батма Жолболдуева ИВСте кандайча зордукталганын, ошол жерде жанагы кылмышка шектүүлөргө атайын мүмкүнчүлүк түзүп берип, ошол жерде аябай кордук көргөнүн айтып чыкты. Мен ошол 2 саат, 3 сааттык интервьюну эринбей баарын көрүп чыктым. Шурудай кылып тизип айтып берип атат: саат канчада кандай болду, кандай болду, кандай болду. Эми ошону эмне үчүн чоң реакция боло элек дагы эле? Мен мына Ички иштер министрлигине кайрылсам, алар айтты, прокуратурада дейт. Бизде аялдарга мындай мамиле болбош керек да. Ал кылмышы далилдене элек болсо, убактылуу кармоочу жайда болсо, анан биздин Кыргызстанда ИВСте, түрмөлөрдө ушундай бир мындай, кандай десем, мындай өтө зордук зомбулук, мыкаачылык, мына ушундай көрүнүштөрдүн болуп турганы туура эмес да. Бул кылмышкер болгон күндө дагы биздин жарандарыбызга жаза аткаруу кызматында, абак жайларда мындай мамиле болбошу керек да. Эмне үчүн ушул Батма Жолболдуеванын айткандары боюнча чоң реакция болуп, мындай кызмат адамдары жоопко тартылып, тергөө моундай болду деп коомчулукка моундай кылып айтып чыгыш керек эле да анда? Эгер болбогон болсо, анда жок, андай болгон эмес деп, ошону көзөмөлгө алып койсоңуздар. Үмүткан Нургазиевна мына башкы прокуратурага дагы арыз жазыптыр. Ушу Батма Жолболдуеванын жанагы бул адамга жасалгысыз мамиле. Ал айтып атат, ошо зордуктагандан кийин мен өзүм өзүм өлтүрөм деп, колунун бир канча жерин тилип жибериптир. Ошол жерде жана шрамдары бүт турат колундачы. Эми ушундай мамиле, бул мындай, муну катуу айыпташыбыз керек биз баарыбыз. Мындай окуя такыр болбош керек. Кийинки дагы түрмөлөрдөгү жанагы аялдарга мындай мамиле болбош үчүн, ушуга бир үлгү боло тургандай кылып катуу жазаларды колдонушуңарды мен, бул өтүнүч эмес, бул талап. Рахмат.